Ассалому алейкум, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары, адилеттүү жарандар каналы көрүүчүлөрү, достору, хейтерлери. Мына карагыла, жолдо знак, мына поворотто туруп алган. Биякта милиция айдап атат, биякта турат досубуз, турат. Милиция менен иши да жок. Мына ГАИ жыл десе, наоборот түшүп. 26 мындай 7 алып. Мына Тойота Камри автоунан алып коелу. Иши да жок, турат баардыгы тоготпой. Салам алейкум. Алып кой деп эле сразу түшүп эле штраф сала бербейсиңерби эми? Алдык эле. Это жанагы тоготуп койбой там это бийликти. Салам алейкум, кандайсыңар? Сразу эле это кылгыла да. Анан кийин, достор, өзүңөр дагы чекерээк алып койсоңор машинаңарды, бир полосаны эле. Все, давай. Ошондой бизде тоготпойт өзү. Биринчи өзүбүздөн күнөө. Тоготпойбуз эч кимди. Милиция болсоң өзүңө, бийлик болсоң өзүңө, президент болсоң өзүңө деп бири бирибизге сый урмат деген жок. Баардыгыбыз кыйынбыз, баардыгыбыз кыйынбыз, баардыгыбыз асмандан түшкөнбүз. А бирок бир тажиктерди кыйнап, тажиктерди, кыргыздарды каны ичип, канын ичкен бир Рахмонду тыя албай атабыз.